Ассалому алейкум, урматтуу Бостон Ту YouTube каналыбыздын катталуучулары, урматтуу мекендештер! Бүгүн биз сиздерге Өзгөн шаарындагы валюта курстары менен тааныштырабыз, достор. Биздин каналда биринчи болуп жатсаңыз, анда биздин каналга катталып, видеобузга лайк басып, комментарий бөлүмчөсүнө өзүңүздөрдүн жакшы ой пикириңиздерди калтыра кетиңиздер. Рамазан айында туткан орозоңуздар кабыл болсун деп, биз видеону баштайбыз, достор. Биринчи эле банк Эко Исламик банк. Эко Исламик банкында доллардын курсу 87,30, ал эми евро 91,3, рубльдин курсу 97,5. Ал эми Айыл банкта рубльдин курсу 98, ал эми сатып алуу 1,20, достор. Финансы Кредит банк 87,30, евронун курсу 91,0, ал эми рубльдин курсу 98,0, сатып алуу 1,20, достор. Кезектеги банкыбыз Компаньон банкы. Компаньон банкында рубльдин курсу 97,5, ал эми сатып алуу 1,20. Жакшы көрүнбөй калыптыр, достор. Айта кетүүчү нерсе, достор, бүгүн 4-март 2025-жыл, достор, числону айткандан унутуп калыппыз. Кезектеги банк Элдик банк, бул РСК банкы, 97,5 рубльдин курсу. Кийинки бул валюта алмаштыруучу жер 97,5, ал эми сатуу 1. Кезектеги банк бул Дос Кредито банк, достор. Рубльдин курсу 98,0, ал эми сатып алуу 1,5, достор. Андан кийинки биздин рубль алмаштыруучу жай бул 97,5, ал эми сатуу 1, достор. Биздин видеого лайк басып, каналыбызды колдоп, каналыбызга катталып, жакшы ой пикириңиздерди калтыра кетиңиздер. Кезектеги банк, достор, Капитал банк. Рубльдин курсу 97,5, ал эми сатып алуу 1,10, евронун курсу 97,50, доллардын курсу 87,50. Достор, биз валюта курстарын жаңы гана тартып баштагандыктан, өзүңүздөрдүн ой пикириңиздерди калтыра кетиңиздер. Сиздердин ой пикириңиздер биз үчүн өтө маанилүү, достор. Бул видеону жакындарыңыздарга, тааныштарыңыздарга жана туугандарыңыздарга бөлүшө кетиңиздер. Кийинки видеого чейин, всем ассалам алейкум.